сабактары номер 7 орто мектеп 8 класстар үчүн математика сабагы. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы бир белгисиздүү барабарсыздыктар. Сабагыбыздын максаттары: силер балдар бир белгисиздүү сан барабарсыздары жөнүндө билим аласыңар, бир белгисиздүү барабарсыздыктын чыгарылышы боюнча түшүнүк аласыңар жана ошондой эле мисал иштөө аркылуу алган билимдериңерди бышыктайсыңар. Өтүлгөн сабактарды кайталоо үчүн төмөнгө суроолорго жооп берип, жоопторун жиберебиз. Сан барабарсыздары кайда колдонулат? Мисал келтиргиле. Сан барабарсыздардын негизги касиеттери эмне жөнүндө? Так жана так эмес барабарсыздар кандай символдор менен жазылат? Жана ага мисал келтиргиле. Анда эмесе бүгүнкү биздин темабыз. Ал үчүн маселе карайлы. Эки шаардан бир эле убакытта бири-бирин көздөй эки автобус бирдей турактуу ылдамдыкта жөнөштү. Кыймыл башталгандан 2 саат өткөндөн кийин алар басып өткөн аралыктардын суммасы 200 километрден кем эмес болуш үчүн автобустар кандай ылдамдыкта жүрүш керек? Демек, бул маселени чыгарыш үчүн биз барабарсыздык түзөбүз. Ал үчүн маселе чыгаргандай эле белгисиз чоңдукту x аркылуу белгилеп алабыз. Бул жерде ылдамдык белгисиз, ошон үчүн x деп километр/саат автобустардын ылдамдыгын белгилеп алабыз. Ал эми 2x километр бул автобустардын 2 саатта жүргөн жолу. Силер билесиңер балдар, ылдамдыкты убакытка көбөйтсөк, басып өтүлгөн жол келип чыгат. Анда эмесе бул жерде 2 автобус болуп аткандан кийин экөө тең бирдей эле ылдамдык менен кыймылдайт жана бирдей эле 2 саат жол жүрүштү. Демек 2x кошулган 2x, анан маселенин шартында айтып атат 200ден кем эмес болуш үчүн дейт. Демек кем эмес дегенде же барабар, же чоң болушу мүмкүн экен. Демек 2x плюс 2x чоң же барабар 200дөн. Эми 2x'ка 2x'ти кошсок 4x болот. Чоң же барабар 200дөн. Эки жагын бирдей эле 4 деген санга бөлүп ийебиз. 4'тү 4кө бөлсөк x өзү калат, 200'дү 4кө бөлсөк 50 калат. Демек, автобустардын ылдамдыгы 50 км/сааттан чоң же барабар болушу мүмкүн экен. Демек, маселенин шартын карап чыгасыңар дагы чыгарылыштарын дептериңерге бүгүнкү числону жазып коесуңар. Анда эмесе кийинки түшүнүктөр: ax чоң b, ax кичине b, ax чоң же барабар b, ax кичине же барабар b барабарсыздыктары мында a жана b берилген сандар. Ал эми x белгисиз сан бир белгисиздүү сызыктуу барабарсыздык деп аталат экен. Демек, ушундай түрдө берилген барабарсыздар сызыктуу барабарсыздыктар деп аталат экен. Барабарсыздыктын сол жана оң жактарындагы ар бир кошулуучуну барабарсыздыктын мүчөлөрү дешет экен. Мисалы, 2x минус 5 чоң 4 плюс 3x'тан. Бул жерде 2x минус 5 барабарсыздыктын сол жагы болот экен. Ал эми 4 плюс 3x барабарсыздыктын оң жагы болот экен. Ал эми 2x минус 5, 4 жана 3x'тар бул барабарсыздыктын мүчөлөрү болушат экен. Демек, буларды эстеп калабыз. Жана дептерибизге жазып коебуз негизги түшүнүктөрдү. Барабарсыздыкты туура сан барабардыгына айландыра турган белгисиздердин маанилерин бир белгисиздүү барабарсыздыктын чыгарылышы деп аталат. Ал эми барабарсыздарды чыгаруу бул анын бардык чыгарылыштарын табуу же алардын жок экендигин көрсөтүү. Демек, бул аңтамалардын бардыгы тең теңдемелерге окшошуп кетет. Демек, карайбыз. X чоң же барабар 50. Бул бизде жогоруда каралган маселенин акыркы чыгарылышы болчу. Бул барабарсыздыктын айрым чыгарылыштары, мисалы үчүн 50 болот экен. 50 50гө барабар. Себеби деген барабарсыздын белгисинде барабар деген белги турат. Ал эми 55 50дөн чоң. 60
60 50'den çoğ. 70 50'den çoğ. 80 50'den çoğ. 100 50'den çoğ. Bu жерге 1000 dep koyup koysak, al toora emes bolup kalışı mümkün. Sebebi avtomobildin ılдамдыгы hiç kaçan 1000 bolboyt. Men ошон үчүн 100гө чейин apardım. Ar jakta dagı 110 120'ga çeyin жеткирсек болот экен. Kadimki avtomobillerde. Andan keyinki barabarsızlık araylı 3x plus 4 çoğ 1'den. Bu yerde oң jagı 3x plus 4 sol jagı, al эми oң jagı 1 bolot экен. Müçölörü bolsa 3x 4 jana 1. Al эми şunu çıgarıp görölüm. 3x çoğ, demek iki jagına teң minus 4'tü koşu eli. Demek sol jagında minus 4 bilen plus 4 0'du beret. Al эми 1'den minus 4'tü gemitsek minus 3 kalat eken. Эми iki jagın teң. Demek 1'de ile 3 degen sanga bölüyeli. 3'tü 3'kö bölsök x özü kalat. Al эми minus 3'tü 3'kö bölsök minus 1 kalat eken. Demek x çoğ minus 1'den deyt. Bunun çıgarılışları kaysylar boluşu mümkün? Özümüz bojomolda aytıp görölü. 0 minus 1'den 0 çoğ. 1 minus 1'den çoğ. 2 minus 1'den çoğ. 3 minus 1'den çoğ. Jana başka. Demek bu negizgi түшүнүктөрдү адеттерибизге жазып коебуз, мисалыбызды дагы жазып коебуз. Эми китеп боюнча 251 номерди аткаралы. Төмөнкү ырастоолорду барабарсыздык түрүндө жазгыла дейт. X жана 17 сандарынын суммасы 18ден чоң. Demek özüңөр байкагандай x жана 17 сандарынын суммасы дейт. Demek x plus 17 деп жазып алабыз. Андан кийин 18ден чоң дейт. Demek 18ден çoğ деп жазып koyuyoruz. X plus 3 sandarın жарым summası alardın köböйтүндүсүнөн çoğ эмес. Demek x plus 3 sandarının жарым summası deyt. Demek oşondo x'ga 3'tü koşup durup 2'ge bölöbüz. Alardın köböйтүндүсүнөн deyt. Demek x menen 3'tün köböйтүндүsүн alabız dagı çoğ emес deyt. Demek barabar je kiçine bolot eken. Keyinki misalımız x jana minus 4 sandarının köböйтүндүсүнүн 2 eselengeni alardın ayırmasından kiçine emes deyt. Demek x jana minus 4 sandarın köböйтөбүz. Andan keyin aарды 2 eseleybiz. Demek alardın ayırmasından kiçine emes deyt. Demek x minus 4. Biz oşol berilgen boyunca, aytılgan boyunca da kaldırıp koyduk. Demek kiçine emes degende demek çoğ je barabar bolot eken. Bularda ары карай амалдарды аткарып жөнөкөйлөтсөк болот. Бирок биз шартына ылайыктуу гана жазып койдук. Терс сандардын баарын тең кашага алып жаздык. Демек муну дагы дептерибизге жазып алабыз балдар. Китеп боюнча андан кийинки номер 253. Y санынын кандай маанилеринде төмөнкү барабарсыздыктар туура дейт. Минус 2y чоң 0'дон. Demek minus 2 менен y'дин маанисинин көбөйтүндүсү 0'дон чоң болуш керек экен. Demek çoğ болуш үчүн бул оң сан болуш керек. Ал эми минус 2 терс сан, ал эми y'дин мааниси дагы терс сан болуш керек. Себеби терс санды терс санга көбөйтсөк, оң сан келип чыгат. Demek жообу y кичине 0'дон. Экинчисин карайлы, минус 3y кичине 0'дон. Бул жерде тескерисинче минус 3'үбүз терс сан. Demek бул барабарсыздык кичине 0'дон болуш үчүн y'ибиз оң сан болуш керек. Башкача айтканда y 0'дон чоң болуш керек. Үчүнчү мисалды карайлы, y квадрат плюс 1 0'дон чоң же барабар дейт. Demek бул жерде y'дин квадраты берилип аткандан кийин каалаган сандын квадраты мейли оң сан болобу, терс сан болобу, алардын баары тең оң мааниге ээ. Ал эми оң санга дагы оң 1 деген санды кошсок, сөзсүз түрдө 0'дон чоң болгон сан келип чыгат. Демек бул жерде y каалаган сан деп жооп беребиз. Төртүнчүсүн карайлы, 2y квадрат плюс 3 кичине же барабар 0. Demek azыр айтып кеткендей эле каалаган сандын квадраты 0'дон дайыма чоң болот. Аны оң санга көбөйтсөк, андан да чоң сан келип чыгат. Жана плюс 3 деген оң санды кошсок, бул эч качан 0го барабар болушу мүмкүн эмес. Жана терс сан болушу мүмкүн эмес. Ошон үчүн мунун чыгарылышы
жок экен. Эч качан терс сан болбойт. Бешинчиси y-1'дің квадраты кичине же барабар 0-дон. Азыр айтып кеткендей эле, каалаган сандын квадраты эч качан терс болбойт. Ошон үчүн бул жерде деген оң маани келип чыгат. Бирок бул жерде бир барабар белги тургандан кийин ушул барабарсызды нолго айландыруучу бир чыгарылыш бар. Y барабар 1. 1ден 1 деген бүтсөк 0 болот. 0дун квадраты 0, ал 0го барабар болушу мүмкүн экен. Алтынчыны карайлы. Y плюс 2-нин квадраты 0дон чоң. Демек бул жерде Y каалаган сан. Азыр эле айтып кеткенде, каалаган сандын квадраты дайыма 0дон чоң болот экен. Буларды дагы дептерибизге жазып алабыз, балдар. Демек, эстеп калабыз айтылган эрежелерди. Эми балдар китеп боюнча дагы кийинки мисалды карайлы. 254-чү. Сүрөттө y барабар kx функциясынын графиги берилген. Биз болсо биринчи x чоң же барабар 0, экинчи x кичине 0, үчүнчүсү x чоң минус 1,3'төн, төртүнчүсү x кичине же барабар минус 1,3 болгондо y кандай маанилерди аларын барабарсыз түрүндө жазышыбыз керек. Биринчисинин жогу. X'тын маанилери 0дон чоң же барабар болгондо y-тын маанилери 3дөн чоң же барабар болот. Сүрөт боюнча карасаңар, демек бул жерде y огун график 3 чекитинде кесип аткандан кийин биз 3дөн чоң же барабар деп жаздык. Экинчиси x'тын мааниси 0дон кичине болгондо, демек x'тын мааниси 0дон кичине болгондо y-тын мааниси 3дөн кичине болот экен. Азыркыдай эле y-тын график y огун 3 деген чекитте кесип атат. Ал эми x'тын мааниси минус 1,3'төн чоң болгондо дейт. Өзүңөр байкаганда x огун график 1,3 деген чекитте кесип атат. Демек ошондо деген y-тын маанилери 0дон чоң болот экен. Төртүнчү x кичине же барабар минус 1,3 деп атат. Демек 1,3 деген чекитти таап карасак, мында y-тын маанилери 0дон кичине же барабар болот экен. Жакшылап карап, түшүнүп, муну да графигин чийип дептерибизге жазып коебуз, балдар. Үйдө дагы ушундай тапшырма аткарасыңар. Демек сабагыбызды жыйынтыктайлы. Ax чоң b, ax кичине b, ax чоң же барабар b, ax кичине же барабар b барабарсыздыктары бир белгисиздүү сызыктуу барабарсыздык болоорун билдик. Барабарсыздын сол жагы жана оң жактарындагы ар бир кошулуучуну барабарсыздын мүчөлөрү деп аталарын билдик. Барабарсызды туурасаң барабардын айландыра турган белгисиздин маанилерин бир белгисиздүү барабарсыздын чыгарылышы деп аталарын дагы билдик. Булардын баарын тең эсибизге тутабыз, балдар. Ушуну менен сабагыбыз бүттү, балдар. Азыр болсо үйгө тапшырмага параграф 13, номер 252 жана 256. Саламатта калгыла, балдар.